Урматтуу төрага, Өмүрбек Бакиров менен Алимжан Фаркат Алимжановдон берекке караганда бүгүн 10-чу депутат кетип атат. Сиз келгенден бери 10-чу депутат кетип атабыз. Менен кийин токтойбу, болдубу, бүттүбү? Кыргыз парламенти сизден акча, бийлик сурап атабыз. Биз эркиндик сурап атабыз. Микрофондун эркиндигин сурап атабыз биз. Парламент сизди төрага кылганда максат ушуларды коргосун, президент менен Урматтуу Ташиевдин ушуларды алдырбастан сактасын деп шайлашты го. Коргоп бербейсизби бизди? Ташиевке кириш үчүн Шакиевдин кезегинде турабыз приемныйында. А мына сүйлөй берди эле коркутуп койдум генералга айтып дейт. Эмне деген нерсе бул? Сиз менин мүнөзүм абдан жакшы билесиз. Колман келишинче сиздин маселелериңизди сиз кайрылган учурда мен чечип жүрдүм. Ушундай иштер болуп атканда дагы сиздин маселеңизди мен кайдыгер караган жокмун. Айта турган жерге айтып, дей турган жерге деп коргоп келдим. Депутаттарга кандай иш бар, кандай иш козголот, бардыгы мыйзам чегинде. Мыйзамсыз болсо, биз дайыма мыйзамсыздыкка каршы күрөшөбүз. Сизди бул жерде сөз бербей, сүйлөтпөй койгон эч ким жок, азырда калышынча сүйлөдүңүз. Бул дагы парламенттик демократиянын бир ачык көрүнүшү. Каалаган депутат каалагандай сүйлөйт. Эч кимдин оозун тыйып микрофонду өчүргөн жокпуз. Ким эмнени сүйлөсө сүйлөйт. Себеби эл сүйлөйт деп шайлаган. Чындыгында 13 депутат кетти. Ушул жагынан комиссияны түзбөлү. 13 депутат кетти. Бул жөн эле маселе эмес. 90 депутаттан 13 депутат кетти. Биз дайыма айтып атабыз, бул мыйзамдуу эмес. Бул эмне деген? Тебелеп сепсеп биздин мыйзам биздин уктарыбызды. Мындай болбош керек. Бул бийликтин башка бутагы. Элдин шайлаган өкүлдөрү. Элдин үнү ушул жерде айтылат. Мындай болбош керек. Сиз риза реакцияны жасашыңыз керек. Төрөга катары. Туура айтылды ушул жерде, Шайлыбек Карабекович. Биз унчукпай эле отурабызбы? Демократиялык коомдо жашап атабыз деп сөз эркиндиги бар экендиги айтып атат. Макул анда ушул негизинде комиссияны түзбөлүбү? Мен сунуш киргизип атам, урматтуу депутаттар. Дошка коюңуз. Регламент боюнча буну комитетте карап, анан сунуш кагаз жүзүндө келиш керек.